Оуды Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Филиппинде жабыркаткан Хагупит аттуу тайфундун табы кайтып, эл үйүнө кайтып келе баштады. Көптөгөн тамдар урап, жер суу алдында калыптыр. Жайында Израиль менен болгон тирешүүдөн кийин Газаны кайра куруу жай жүрүүдө. Көптөгөн адамдар жакын арада үйлөрүнө бара алышпайт. Британиянын өндүрүш тарыхын чагылдырган сүрөттөр кытайлыктардын купулуна толду. Филиппин өлкөсүндө өткөн ишембиде болгон Хагупит аттуу тайфундан кийин миңдеген адамдар үйлөрүнө кайтып келүүдө. 21 киши набыт болду. Тилекке жараша элдин көбүн көчүрүүгө үлгүрүшкөн. Учурда тайфун тропикалык бороондун деңгээлине түшүп, көптөр кооптонгондой коркунучтуу болбой калды. Хагипут тайфунунун Набуадагы кесепети. Тайфун тропикалык шамал деңгээлине түшкөнү менен Филиппиндин аймактарынан нөшөлөгөн жамгыр алып келүүдө. Таклабанда болсо тазалоо иштери башталды. Саатына 170 чакырым ылдамдыктагы шамал чатырларды сыйрып, электр мамбаларын жыгып кеткен. 13 ай мурда дал ушул жердеги тайфун миңдеген адамдын өмүрүн алган болчу. Бул жолу Таклабанда курмандыктар жок. Буга эрте даярданганыбыз өбөлгө болду. Биз 5-6 күн мурда тайфун Филиппиндин аймагына келгенге чейин эле камданган элек. Мектептер менен кеңселер жабылган болчу. 500,000 ашык адам булуңду убактылуу жайларда баш калкалашууда. Бирок алардын көбү турак жайыбыз кантекен деп кабатырланып жатат. Бул тургун деңиз жээгиндеги үйүмдүн чатырын шамал учуруп кетсе керек дейт. Эми Хагипут борбор кала Маниланы көздөй жылууда. Шамал басаңдаган менен сел коркунучу күч. Манилада эмитен эле жамгыр жай баштады. Азыр Лагунада сел болбойбу деп сарсанаа болуп жатабыз. Жаан катуу жааса, анын таасири Манилага да тиет. Кайра куруу иши жанданып, элдин кабагы аз да болсо жазыла түшкөндөй. Бирок жашоодо бир жолу гана болучу мындай катуу шамалдын тез катталганы кооптону жаратууда. Жай айларында Израиль менен Хамастын исламча жоокерлерин ортосунда болгон согушта 2100 палестиналык жана 70 израилдик набыт болгон. Газада 100,000 палестиналыктын үйү талкаланган. Эми кыш кирип келген чакта курулуш жай жүрүүдө. Израиль согушкерлер туннелдерди калыбына келтирип чабыл жасоого колдонот деп Газага сырттан келген курулуш материалдарды тыгыз көзөмөлдөп турат. Кыш жакындаган сайын сур булуттар Газанын тургундарына санаа алып келип жаткандай. Жайында Израиль менен болгон чатакта 20,000 турак жай кыйраган жана 80,000 оңдоп түзөөгө муктаж. Алар дароо үйлөрүбүздү курууга киришет деп ойлогонбуз, бирок 3 айдан кийин деле айласыз абалда турабыз. Күткөндөрдүн айрымдарынын акыбети соңку күндөрү кайткандай болду. Курчоодо калган Газада улуттар уюму арачылык кылган келишим иштеп жатат. Израиль курулуш материалдары согушкерлердин колуна өтпөйт дегенге кепилдик талап кылууда. Бул ишкана коопсуздук боюнча текшерүүдөн өттү. Цементтер тыкыр көзөмөлгө алынууда, бирок аларды жеткирүү дале жай жүрүп жатат. Иш мындай улана берсе, Газаны кайра калыбына келтирүү үчүн 10 жыл керек, дейт бул бригадир. Урандылардын масштабы курулуш узакка созуларынан кабар берүүдө. Бирок улуттар уюму кайра куруу ишинин кешеңдеши боюнча Палестина расмийлерине доома тартып, ошол эле учурда Израиль чек арадагы чектөөлөрдү алышы керек деген айтууда. Бул өтө маанилүү кадам болот. Чатактан жабыркаган үй бүлөлөр турак жайын куруп алышы керек. Эгер аймакта тынчтык орносо, Газадагы абал турукташса, блокада алынышы зарыл. Азырынча Газанын терең саясий маселесин чечүү үчүн убактылуу чечимдер гана сунуш кылынууда. Андыктан бүдөмүк келечек күтүп турган көптөгөн тургундар үйлөрүнө кайтуу үчүн дагы күтүүгө туура келет. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Индия баш кала Делиде олуттуу жыныстык зомбулук күчөгөндүгүнө байланыштуу нааразылыктар болуп өттү. Буга чейин Uber аттуу эл аралык фирманын айдоочусу бир аялды зордуктаган деп шектелгенден кийин расмийлер ал компанияны жаптырышты. 2 жыл мурун Делиде автобуста бараткан кызды топтошуп зордуктаган окуядан кийин ири демонстрациялар болгон. АКШнын коргоо иштери боюнча катчысы соңку чара оңунан чыкпаса да согушкерлер туткундап алган америкалыктарды бошотуу чарасы
өзгөртүлбөйт деп билдирди. Америкалык журналист жана Түштүк Африкалык мугалимди Йемендеги Аль-Каида соошкерлери өлтүрүп койгон окуяда Американын атайын күчтөрүнүн куткаруу аракетин Чак Хагил жактап чыкты. Кремльде сындаган көз караштарды жарыялаган Россиялык Дождь телеканалы түз берүүлөрүн жеке батирге көчүрүүгө аргасыз болду. Ушуну менен экинчи жолу көз карандысыз телеканалдан Москвадагы кеңсесинен чыгып кетүүнү талап кылышууда. Азыр Дождь директордун үйүнөн обого чыгууда. Кескелдирге аттуу хакерлер тобу Sony компаниясынын PlayStation интернет дүкөнүндө чабуул коюп, 2 саатка иштен чыгарды. Sony маселе чечилгенин билдирди. Өткөн аптада Sony'nin компьютер системасы сырдуу маалыматты жана экранга чыга элек тасмаларды интернетке чыгарып жиберген. Олимп ойындарынын ачылыш аземин дүйнө жүзү боюнча миллиондогон адам көргөн. 2008 жылкы Бээжиндеги салтанат унутулгус таасир калтырган. Аны койгон кытайлык хореограф Шен Вейдин бий компаниясы Нью-Йоркто жайгашкан. Бирок көрсө ал чебер сүрөтчү дагы экен. Майамидеги эл аралык Арт Базил жарманкесинде анын алгачкы ири сүрөт көргөзмөсү коюлду. Майамиде меймандар чогулганы искусство үчүн абдан маанилүү. Бул жер чыгармачылык, акча жана бийликтин кесилишкен жери. Жаңы нуктагы бий компаниясын түптөгөн Шен Вэй эл аралык жылдызга айланган. Бирок бул аптада эл анын бийлерине эмес, сүрөттөрүнө кызыгып чогулду. Чыгыш менен батыштын таасири жоорулушкан Вэйдин алгачкы көргөзмөсүндө 11 монохром чыгармасы коюлган. It's really important for me. I have to say мен үчүн бул абдан маанилүү. Биринчи жолу сүрөтчү катары чыгып жатам. Кене дейимден эле сүрөт тартып келгем. Мурун сүрөттөрүмдү көргөзгөнгө дагы мактанам эмесмин. Ошондуктан буга чейин көргөзмө уюштурган эмесмин. This why I didn't do much exhibitions until this year. Шенвей сүрөт тартарда адегенде бир тутум боёкту жабыштыра ыргытып, тунжурап олтурат. Боёктун тамчылаган издери композиция түзүүгө илхам берет. Ал учурда жаным денемдин сыртында жүргөндөй болом, дейт ал. Ал эми 2008 жылы Бээжин Олимпиадасындагы композициясынан кийин Шен Вэй эл аралык деңгээлдеги хореограф экени айкын болгон. Эми спорт. Премьер-лигада Манчестер Юнайтед бүгүн Саутгемптонду утса, 3-чү орунга чыгып, Вест Хам артка жылат. Ал буга чейин дарбазачысы Лукаш Фабианский кызыл карточка алып, 10 эле футболчусу ойногон Свонзи Ситини 3-1 менен жеңип, алдыңкы 4 команданын катарында болчу. 2 голду Энди Карл тепкен. Бул сезондо утулбай келаткан Челси Ньюкаслдан 2-1 менен жеңилди. Германияны чемпион кылган боцулар кайрымдуулукка да жарап берди. Марио Гёцэ аны июлда Германия Аргентина менен ойноп жатканда кийип жүргөн. Ал кошумча убакта бир гол киргизип, Германия 1-0 менен уткан эле. Эми белгисиз бир донор бул ак жолтой боцуларды дээрлик 2,5 миллион долларга сатып алды. Акчасы муктаж балдарга жумшалат. Эл аралык олимпиада комитети оюндарды өткөрө турган шаарды тандоо процессин өзгөртүүдө. Эми оюндарды өткөргүсү келген шаарларга оңоюраак жана арзаныраак болот. Монако шаарындагы жыйында комитет жаңы сунуштарды кабыл алып, эми олимпиада өткөрчү шаар оюнга даярдыкты өзүнүн өнүгүү долбооруна кошо алат. Жаңылыктардын соңунда Чикаго отелинде атайлап хлорин газын кое беришип, миңдеген меймандарды көчүрүүгө туура келди. 19 киши бейтапканага түштү. Меймандардын көбү айбанаттар клубунун мүчөсү экен. Алар жаныбар болуп кийинип алып, роль ойноп, маданий жана адабий кече өткөрүп жатыптыр. Окшошконго мушташкан болуп, айбанат болуп кийинген кишилерди иттердин көргөзмөсү болуп жаткан отелге көчүргөндөгү кызыкты көрүп алыңыз. Бул жана башка жаңылыктар интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосту да уга аласыз. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Саламатта калыңыздар.